бир саат мурун эле аябай оор жаман болчу. Азыр надежда пайда болду. Көрөбүздөр. Жана кыргыз элине эмне деп айтап ошону мындай кеңелерге айтып берсеңиз. Ыраазычылыгымды айтып атам. Мени аябай көп кишилер колдоду. Мен ошону сезип атам. Айылымды айтып берип аткан. Көп кишилер. Кечиришти мени. Силерге рахмат. Не оплатном долгу. Теперь надо сколько осталось прожить правильно. Правильно прожить. Хороший. Демек өзүңүздүн күнөөлүү деп сезип атасыз ушунда. Кайсы бир окуя үчүн. Мен сотто да потерпевшилердин энелеринен кечирим сурагам. Өзүмдүн моралдуу күнөөмдү азыр да сезип атам, урунда айткам бир канча жолу. Бирок күчүм жетпеди ошол трагедиялык окуяларды топтотконго. Күчүм жеткен жок. Ошондо кечирим сурагам. Азыр да сурайм, жазып атам. Бүткүл кыргыз элден. Азыр эми мындан кийин денсаулугуңузга кам көрөлү, үйдө болосуз да. Үйдө болом. Бул жерде онкологияда жакшы дарыланып атышат. Эч каякка барбайм, чет өлкөгө. Бул жерде эле болом. Кээ бирлер ойлошот го, бошогондон кийин бир жака кетип калат. Эч каякка барбайм, үйдө эле болом. Бул жерде биздин врачтардын деңгээли аябай чоң деп ишенем. Бул жерден эле ишенем. Сиз бүгүн мындай соттун чечими ушундай болот деп күттүңүз беле? Жок. Аябай ыраазы болду. Мен таң калдым ушундай чечим. Күтпөгөнүңүз эмне себеп болду мындай үмүтүңүздү үзгөнүңүз? Тогуз жылдан бери менин ишим боюнча канча балдар соттолду. Экөө дагы отурат. Бирок Кудайга шүгүр аларда да бир подвижкалар бар азыр. Акыйкатты көргөн жокпуз биз. Биринчи жолу болуп атат. Мурат агай, скажите, пожалуйста, какие у вас, что вы сделаете первым делом после освобождения? Скажите. Я хочу поблагодарить всех людей, которые пришли сюда поддержать меня. Вот Рустам, он стоит в стороне, хотя он один из... Подойдите ближе. Я так его уважаю. Это молодое поколение, которое должно изменить Кыргызстан, чтобы больше такие генералы, как Суталинов, не совершали ошибок, приведящих к плохих делам. Вот на молодежь рассчитываем. О чем вы сожалеете? О чем сожалеем, что я выбрал профессию не врача. Ах, ладно, без